Салам достор, менин каналыма кош келиңиздер. Бүгүн тоок этинен даярдалган сонун бир пирог даярдайбыз. Видеонун аягына чейин мени менен бирге болуңуздар. Эң биринчи бир жумуртканы чагып алабыз. Анын үстүнө эритилген майды коюп, сметана салыңыздар. Бул жерде менде кум шекер, разрыхлитель, туз, разрыхлителдин ордуна сода койсоңуздар деле болот. Баарын жакшылап аралаштырып алабыз. Эми бөлмө температурасында турган сүтүбүздү кошуп, жакшылап аралаштырабыз. Алдын эле эленген унду салып, өтө катык эмес, өтө жумшак эмес, орточо абалда сонун камыр илебиз. Мынакей камырыбызды илеп алдык. Эми муздаткычка бир 15-20 минутка кое туруңуздар. Андан кийин тоок этин 4 чарча кылып туруп алабыз. Пиязды дагы мантыга турагандай кылып эле майдалап туруп алыңыздар. Тоок эти болбосо уйдун этин койсоңуздар деле болот. Пиязды салып эттин үстүнө. Өзүңүздөрдүн татыңыздарга жараша приправаларды койсоңуздар болот. Менде бул жерде кара перец, хмели сумели жана туз майдан коюп, жакшылап аралаштырып алабыз. Мынакей биздин салмабыз даяр. Эми камырыбызды муздаткычтан алып чыгып, тең экиге бөлүп, зубала тутуп алабыз. Эми камырыбыздын бир бөлүгүн жайып баштайбыз. Өтө калың эмес, өтө жука эмес, орточо абалда жайып аласыздар. Мынакей жайып алдык. Эми алдын ала даярдап койгон формабыздын ичине салып, чекелерин ушундай тегиздеп чыгабыз дагы. Салмабызды салабыз. Сабып, баарын жакшылап жайгаштырып, бул жерде менде картошканы ушундай жука кылып туруп аласыздар. Кесип чыгабыз. Тооктун эти кургак болгондуктан ушундай май кошуп койсоңуздар шордуу сонун пирог болот. Эми экинчи бөлүгүн жайып баштайбыз. Бул камыр пирогдун үстүнө кетет. Мынакей ушундай кылып жабып пирогдун үстүн. Алдына салынган камырды өтө көздөй тартып, үстүндөгү камыр менен чекелерин жармаштырып чыгабыз. Мынакей баарын жармаштырып алдык. Эми пирогубуздун чекесин кооздоп өрүп чыгабыз. Өтө сонун, жештүү, даамдуу пирог болот. Мынакей ушинтип баардык чекелерин өрүп чыгабыз. Эми жумуртка менен үстүн майлап, ушундай
Ушундай менде гүл выровка бар эле, ушу менен кооздоп койдум пирогдун үстүн. Ар кандай кооздоп койсоңуздар болот. Өзүңүздөрдүн фантазияңыздарга жараша. Ортосун терең кылып кесип коебуз. Эми үстүндө ушундай кунжут менен, үйдө сейдана болсо деле, кунжут болсо деле ушинтип кооздоп койсоңуздар болот. Мынакей биздин пирогубуз дайын. Эми 170-180 градуста үстү кызарып бышкычакты бышырып алабыз. Мынакей биздин пирогубуз сонун болуп бышып чыкты. Ысыгында деле, муздагында жесеңиздер деле сонун дамдуу пирог болот. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр, сиздерге жагат деген үмүттөмүн. Мен менен бирге болгонуңуздарга чоң рахмат. Алдыда дагы сонун рецепттер менен бөлүшүп турганга аракет кылам. Видео жакса комментарий жазып, лайк басып, өзүңүздүн ой пикирлериңиздерди калтырып кетиңиздер.